Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, замандаштар, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен, жылкы сүйүүчүлөр! Көрүп турасыздар, экран астында пескоблокко байланып төрт айгыр турат. Өтө курч аттар, өтө күчтүү аттар. Биз азыр ушул аттар сатылат, бирден бирден тааныштырып өтөбүз. Ээси менин жанымда. Нурдөлөт аба, кандайсыз? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат. Бул аттарды сатыкка койдуңуз. Сатыкка чыкты аттар. Адресин айтайын. Бул аттар учурда Бишкек шаарына жакынкы Студенческое, Конезавод айылында турат, совхоз Фрунзе айыл өкмөтү. Мына ушул жакта бул аттар улакка чабылып атат. Совхоз Фрунзеде, аэропортто, Конезаводдо, мына ушул Сокулук долинасында бүт улакка чабылып атат. Мына төрт ат. Буюрса, мына күрөң аттан баштайбыз. Нурдөлөт аба, бирден данныйларын сурайлы да, андан кийин боюн реальный көрсөтүп өтөлү. Бул ат жашы канча? Жашы 2 асы. Жашы 2 асы, жазга 5 жаш. Бул эмне көргөн, эмне көрө элек? Улакка бул жаңы эле үйрөнүп атат улакка. Улакка эми үйрөнүп атат дейт. Жазы менен багылып чыкты да бул, жазы менен багылып чыгыптыр. Мына ушундай бою бийик ат экен, жоон, жаңы үйрөтүп атат. Анан бойду өлчөйлү. Эми ар ким ар кандай өлчөйт да, биз туяктын астынан, ушу жерден баштап эсептей берели, ошого карап өздөрү көрүп алат. Түп түз көтөрдүк. Мына сери. Сериден. Таза 1,65 экен. Таптаза 1,65. Көрдүңүздөр да, туугандар, туяктан баштап. Кээ бирлер туяктын үстүнөн эсептейт, кээ бирлер туяктын астынан, ар кандай. Туурасын эсептейбиз эми. Негизи өтө жоон болгон үчүн сиздерге кыска көрүнүшү мүмкүн видеодо. Негизи чыккыйтып 1,60. 1,60. 1,60 узуну. Мына ушинтип өлчөйт, билесиздер, базарда реальный улак алам дегендерчи, биз азыр ушинтип көрсөтүп атабыз бир бирден. Бир минчи, Билал, мынау палбан жалыга торпок салып берсеңиздер, чабат мынау палбан. Мына совхоз менен Конезаводду улак чабып жүргөндөр билет Билал палбан. Билал, канчанчы класс болдуң? 5. 5, кыстала. 10 жашта, 2010. 2010. Жерден илелесиң, Билал. Кана, бастырып көрчү. Кадам шилтештерин караңыздар. Духу кандай болот, Нурдөлөт ага? Духу. Духу жакшы, топко барат. Топко барат, дух бар дейт. Кичине баягы ары бери аттар менен жанында тарбиялаш керекпи же аларын үйрөтүп койдуңузбу? Үйрөтүп койгом, почти үйрөтүлүп калган. Топко деле. Почти үйрөтүлүп калган дейт. Нурдөлөт палбан кара суулук, билесиздер. Канча жылдан бери мына Бишкекский долинада улакта жүрөт. Бери карап айтатчы, Билал. Кадам шилтегендеринен көрүңүздөр. Соорулары күчтүү экен, арттары кууш соорунан эмес. Көкүрөк. Көкүрөгү да кең көкүрөк. Буттар жоон. Оор ат эмес. Элпек ат. Болгондо да жаш. Эми аттарга карата айда, Билал. Билал, бир чапчы. Ылдый бар, бизге карап чап, жага чейин биз мына көк атты көрсөтүп турабыз. О. Бери кой бер. Так, Нурдөлөт аба, бул аттын баасы канча койдуңуз? Жакшы жерде 300 000 болор. Болор жери 300 000 сом дейт. Дадыл ат экен. Сүйлөшсөңүздөр болот. Мынау атка өтөбүзбү эми? Муну үйдөн келип көрө бересиздер. Конезаводдо турат. Кайсысынан баштайлы эми? Жердеден. Мынау жерден көптөр билет. Бул ат күчтүү ат, а? Бул вообще духастый ат. Мен улактардан көрүп жүрөм. Ана ушундай жүгөндү какканда тарс тарс этип секирип кирип кетет ортого. Мунун сәл пәл эле бою кичинелиги болсо, Бою орто атта бул. Бул каяктан келди эле? Бул жазында Таластан алып келдиңиз, а, өзүңүз ат кылам деп. Өзү жазы менен тарбиялап, мына быйыл улактарга чабып атат. Бирок жүгүрүшүгө сөз жок. Бул атты тододон алып чыгып туруп коюп жибергенде болду, ат жетпейт. Жерде ат. 1.57. 1.57, 1.56 экен да. Серден эсептегенде асты туякка чейин барат. Аны туурасынан көрсөтүңчү эми. Таптаза 1.55 деп койсок болот экен да. 1.55. 1.55. Тайказанга чапкан бул атты. Жок, тайказанга неме кылып атат. Сразу эле бияк аламанга үйрөттүңүз да алып келип, а? Так, капитан. Так, 1.45. Жок, могу 40. 48. 1.48 чыкты, туугандар. 1.48. Узуну. Узуну туурасына. Так, мунун жашы кандай? Бунун жашы экасы. Жазга экасы, я? Жазга 5 жаш. Мына быйыл биринчи салынды, азыр минилип турат. Сейирлерин көрдүңүздөр. Бутун, арты башын караңыздар. Бул аттын дагы кандай экенин көрөсүздөр азыр. Бирден токуп, бирден көрсөтөбүз. Нурдөлөт балбан Кара-Суудан деп комментаторлор сүйлөгөндө мына ушул ат менен көрөсүздөр да, негизи улактарда. Бул жакта жүргөндөр. Кечээ өткөндө улактан көк ат менен ким таштады эле Нурдөлөт аба торпокту? Бакыт балбан, а? Эме тоодого кирип көтөрүп чыкты, а? Көк ат менен. Бу аркын буттары такаланган эмеспи? Такасы чабасызбы? Такасы түшүп калды, такага деле жоош. Жоош дейт, такасы түшүп калды дейт. Мына эми өзүңүз менен камчыны бергиле. Баскандарын көрүңүздөр. Бул ат учат, учат. Ооба, кана ары бери кыймылдатыңызчы, бир техникасын көрөлү, техникасын. Басыштар. О, көрдүңүздөрбү жайынан көтөрүлүшүнө. Нурдөлөт балбан келатат, келатат. О, ойношту караңыздар. Тормоз жайыт экен. Сразу дагы скоростьтү көтөрөт булат. Бу Таластан келген. Вообще духастый. Кыймылы вообще тез булаттын. Улакта негизи көргөндөр болуш керек. Быйылкы сезондо улакка чыгып ойноп атат азыр. О, мына. Ойношду көрдүңүздөрбү? Алыстан коюп жиберген кандай? Биле, сен бул атты мине аласың бул атта? Жаман өнөрү жокпу? Сен чабасың бул атта? Так, бир коюп жибериңизчи жогору, Дүрдөлөт ага. Коюп жибериңизчи. Бешенесинде кашкасы менен булат. Бул беш кашка экен да? Беш кашка. Бул азыр суутулган, даяр бүт жака. Быйыл мына улакка чаба берип, чаба берип үйрөтүп койду булатты. Бүт жагы даяр. Топко киргизип үйрөтүп койгон. Кутуга защитаны байлайсыздар, кирип кетет. Алдыны көтөрүп, көтөрүп кирип кетип калат. Нурдөлөт ага, кеңен баасын сүйлөшөлүм. Мунун баасы 200 миң деп атам дейт. Сүйлөшсө болобу? Бираз сүйлөшөбүз дейт. Атты көрдүңүздөрбү, ойношту. Эч жаныңдан, эй. Билал, сен үйрөтүп койгон эмессиңби ойнотуп? Көк атты сен минесиң, Билал, эми? А? Сатылбайт. Көк ат сатылбайбы? Көк атыңар күчтүү ба? Кең эми, Нурдөлөт ага. Жакын жерден көрсөтөлү. Мына ушундай, туугандар. Бул ат азыр. Мунун кличкасы кандай? Капитан, а? Булардын кличкасы Капитан. Болду. Бул жайында токтобойбу? Дайым ушинтип тирик турабы? Кадан көрдүңүздөрбү? Тыр тыр тыр. Анан ойноок ат экен да. Оозу жеңилби? Улакта алсаң жөнөйт дейт. Оозу жеңил дейт. Топко үйрөтүп койдуңуз, а? Чоң топторго защита кийгизип туруп киргизесизби? Болду эми. Кезектеги ат кайсы? Мынау көк ат кезекте. Бул өткөндө совхоздо чоң той болгондо бирди таштаган бул ат. Бул атты эми кармады. 200 миң сом кеми бар деди. Көрдүңүздөр. Эми көк атты тааныштыра беребиз. Бир сен кел бул жака. Канча жылдан бери минесиң бул атты? 2 жылдан бери. 2 жылдан бери. Бул жазга 4 асый болот, бул көк ат. Бул атты башында 4 жыл болду, а? Жаңасынан баштап чабам да. Жаңасынан бери баштап чабам дейт. Эми узундугун көрөйлү. Бул аттын Бишкекте жүргөндөр көбү билет. Көк ат. 1.60 ровно чыкчу да. Мынакей. Так, 1.60. Эң жоош атыңыз ушул, а? Ооба. Бул совсем жоош, бул акылдуу ат. Ушу таза 1.60 да, 1.62 экен. Алды. Таза 1.60 деп кое берели, а? Бул ат кең көкүрөк, жоон. Мына ушул Билал Палбан деп ушул жакта ушул бала минет ушул атты. 1.55 экен, а? 1.55 экен да туурасына. Мына ушундай ат. Жазга 4 асы. Мына ушундай. Азыр биз видеону пауза кылып, токугандан кийин минип көрсөтөбүз. Көк ат минилди. Кличка кандай? Белас. Белас дейт. Ого, жаныбар. Бул ат топко кирет. Топтон чыгышы жакшы, кирип чыгышы. Основной чоң торпок улактарда Нурдөлөт Палбан ушуну минет. Анан Муну өзү менен жалгыз калбайын деп, ушул Таластан алып келген болчу арка атты. Экөөлөп минип атат азыр. Бул кадам шилтештери жакшы. Бул атка эч нерсе кереги жок. Топко алып кирип чыгып жүрө бересиздер бул атка. Бүт дап даяр. Оор басырыктуу, жоош ат. Тайказангабы, э? Тайказанга да токтойт дейт. Торпок улакка чабам дейт, лейлек улакка алып барып чабам дейт озерный да. Негизи акылдуу ат да бул. Ушул атты минсең, сен коркпойсуң, э, беле? А? Текени, торпокту басыш менен кетет бул ат. Бул совсем эле даяр, буга сөз жок. Негизи мүнөздөмө бериштин деле кереги жок. Бул атты ушу Бишкекте улак чабып жүргөндөр билет. Замен менен улакчылар келип сурай берет. Башкарганга адамга жакшы ыңгай түзүп берет. 4 жылдан бери минесиз, а? Буюрса. Муну канча деп атасыз эми? Эң жакшы көргөн атың. 500 000 сом кеми болобу? Кеми болот. Болот дейт. Так, комментарий жазганда кымбат экен деп жазбай, мына Бишкектеги улакчылардан сүрүштүрүп караңыздар бул көк атты. Канча адам жабышкан, сатпайм дедиңиз, а? Ооба. Көп жүр. Мен 2 жыл мурун барганымда бир улактан катуу жабышкан ушул атка. Бир айландырып көрсөтөйүн. Буттары таза. Буттарды көр. Көкүрөк, арты, буга сөз жок. Ары бери буйтабайт бул ат. Көрдүңүздөрбү? Буйташы жок. Ооба. Бир эки чапканын көрүңүздөр, ээсинин телефон номерине чалыңыздар. Төмөндө ээсинин телефон номерлери бар. Ушул телефон номерлерге кайрыла бересиздер. WhatsApp, анан жөнөкөй Билайн номери. Көкүрөктөрдү көрүңүздөр, көкүрөктөрдү. Жадыл аттар экен да. Айттым. Торпокко галада тодода айлантырыштар. Көрүңүздөр. Айт. Торпокту алдыңыздар, кеттиңиздер мына. Көрдүңүздөр да. Бул ат совсем зор үйрөтүлгөн. Мен дагы ашыкча макташтын кереги жок. Мен өзүм 3 жылдан бери ушул атты көрүп жүрөм. Мен дагы ушул айылда турам. Ар бир улагында бар көрөм. Бул ат дагы жанакындай кылып бийлейби, биле? Бийлейби? Кээде-кээде бийлейт. Кээде-кээдеби? Эми Нурдөлөт ага, атты байлаң, эми сүйлөшөлү. Күтөр жерлери кандай болот, эмне варианттар болот дегендей. Ар барып байлайбыз, туугандар. Варианттарды сурайбыз. Бүтөр жери кандай болот, нелер кылсаңыздар болот деп туруп, сурап телефон номерлерди калтырабыз. Сен кайсыны сууту минип атасың, Билал, азыр? Мен эки ушул үйлөрүнүн эме сурап. Таластан келген атпы? Жетишип атасыңбы анан? Бул тай сатылбайт, а? Тору тай. Белин бошоттуңуз, эми сүйлөшөлү. Нурдөлөт ага, булардын суутусу кандай болуп атат? Булар эми азыр таяр суутулуп бүткөн, мен жайы менен токтотпой эле бастырып эле неме кылат, суут канча эле багып коем атты. Азыр дап даяр экен бул аттар, кыскасы, аласыздар, чаба бересиздер. Эми варианттар болобу, болбойбу? Эми мал болсо, бээ болсо болот. Мал менен бээ болсо болот дейт. Анан дагы оюңуздардагы варианттарды сунуштап көрүңүздөр. Балким, машиначы? Жок. Жок. Техника эмес экен. Кыскасы, мал жагынан варианттар кыла бересиздер ушул аттарга чалып, туугандар. Анда эмесе, Нурдөөлөт ага, телефон номерлерди айтың. Биринчи WhatsApp. 779 менен. 0779. 10. 10. 48 66. 48 66. Бул WhatsApp. О, номериңизди айтып коюңуз. 706 менен 10 48 66. 0706 10 48 66. Мына ушул эки телефон номерлерге чала бересиздер төмөндөгү аттарды алуу үчүн. Анда эмесе, биз видеону жыйынтыктайбыз. Класс басып, комментарий калтырып, каналга каттала электер катталып кетиңиздер. Саламатта калыңыздар.